Саламатсыздарбы. Соңку кабарлар топтому менен тааныштырып, студияда Назгүл Абдрахманова. Программабызды расмий кабарлар менен тааныштыруудан баштайбыз. Президент Садыр Жапаров Афганистан Ислам Республикасында түзүлгөн кырдаалга тыкыр көз салып турат. Мамлекет башчысы улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы, коопсуздук кеңешинин катчылыгы жана Тышкы иштер министрлиги аркылуу саат сайын тиешелүү маалыматтарды алууда. Өлкө башчысы Садыр Жапаров ишке тартылган тиешелүү мамлекеттик органдарга Афганистандагы кырдаалдын өнүгүшүнө ар тараптан мониторинг жүргүзүүнү улантууну тапшырды. Тышкы иштер министрлигине Афганистандын аймагында убактылуу жүргөн Кыргыз Республикасынын жарандары менен дайыма байланышта болуу, алардын коопсуздугун камсыз кылуу чараларын күчөтүү жана өз мекенине тез арада эвакуациялоо тапшырылды. Мындан тышкары ишке тартылган тиешелүү мамлекеттик органдарга аймактагы өлкөлөр менен биргеликте региондогу коопсуздукту бекемдөө жана камсыз кылуу боюнча ишти активдештирүү жана бул багыттагы иш-аракеттерди тыгыз координациялоо тапшырмасы берилди.